Так, ассалам алейкум. Ах, сонун, короче, мындай болду да. Караколду ачкыча бизнестики ушундай экен. Кочкор менен кеминин болгон оборотун, короче, сурап экенсиң да. Эки магазин кыйналып, короче, үчүнчүнү ачты. Бирок шүгүр ошого дагычы. А если ойлонуп отура берсем, блин, бул эки магазин ача алабы, ача албайбы, кантип ачат деген ойдо жүрө берсем, ошентип ойдо жүрө бермекмин да. Рисковать этип ачып эле салдым. Нормально болду, буюрса, шүгүр, жакшы. Я не жалею дегендейчи. Азыр эми Кочкордомун. Кочкорлуктарга сонун белек алып келдим. Баягыда кечээ кант курулушка барып, съемка кылып тартып, заводуна тартканбыз. Кант курулуш мондай сертификаттан үчөөнү берген. 5000 сомдук, 5000 сомдук сертификаттан мына үчөө бар да. Бул сертификаттарды чисто кочкорлуктарга, Кочкор элине койдум. Бүгүндөн баштап, мына бүгүн 2-апрель, 2-апрелден баштап мен бияктамын, постоянно Кочкордо болом. Келесиңер, мык урасыңар. Бирок мындай да, 5000 сомго уруш, 5000 сом утуп алыш үчүн 5000 сомдон ашык соода кылып туруп эле урасыңар, короче. Бир удар эмес, эки ударга. Эки ударга 5000 сомдук сертификаттан үчөөнү берем, 15 000 сом. Так что кочкорлуктар ким келет, соода кылат, алып кетсе, алып кетти, болду. Болду да. Бере беребиз. Үч эле сертификат бар. Так что баарыңарды күтөбүз. Келгиле, мен бияктамын. Өзүм тосуп алам. Болду, буюрса. Мен силер утуп кетет деген үмүттөмүн да.